Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу автоунаа сүйүүчүлөр! Биз силерге бул чыгарылышта Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан гиганттардын Спринтер, КамАЗдардын бүт бааларын билип беребиз. Бүгүнкү күнгө жекшемби, 25-апрель. Чыгарылышты күзөтүп туруңуздар. Биринчи эле силерге могу Мерседес жүк ташуучу унаасын көрсөтөлү. Жакшы унаа экен, аябай чоң, артында чоң будкасы бар. Мынакей, жылы 89, объем 6 дейт, 16-17. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Аке, баасы канча? 600 000 кем бар. А канча жүк алат бул? 8 тонна, 8 тонна жүк алат дейт. Мынакей, 600 000 кем бар, Мерседес жүк ташуучу автоунаасы. Дагы бир Мерседес автоунаасы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, будкасы жок, бирок мындай жүк ташыганга ыңгайлуу эле автоунаа экен. Караңыздар, жылы 96, турба дейт, турбасы бар, 10-12 расход. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы 8000 доллар дейт. Жүк ташуучу унаага кызыккандар, мына сиздерге Оштогу базарда турат. Кийинки унаа, урматтуу көрүүчүлөр, Мерседес 811 D кузовдогу автоунаасы. Караңыздар, 7 тоннага чейин жүк алат экен. Артында аябай чоң будкасы бар. Мына, бүт баары родной дейт, мотор, коробка бүт баары жакшы, дизельный мотор. Жылы 88, объем 4, 12-13, экономичный дейт. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Сиздерге ички салонун көрсөтө кетейин. Мына, караңыздар, унаанын салону дагы жакшы экен, коробка механика. Канча пробег бар унаада? 500 бар да. 500 000 километр пробеги бар экен. Баасы канча? Баасы болуш 650. Болуш акчасы 650 000 дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, шашылыңыздар, грузовой унаа издеп жатсаңыздар, мына ушул Мерседес 811 D кузовдогу автоунаасыны сиздерге сунуштайм. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Пауза кылып туруп, телефонду жазып туруп чалсаңыздар болот. Мынакей сиздерге Мерседес автоунаасы. Мерседес автоунаасы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы унаа, сырткы абалы жакшы экен, ичи дагы кенен, салону дагы азыр көрсөтөм. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын жылы 97, объем 6, 15-20 расходу бар. Баасы 12 000 доллар дейт. Телефону 0575 16 57, 0772 48 45, калган жазбай калыптыр. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Мерседес автоунаасы 12 000 доллар экен баасы. Аке, канча жүк алат? 8 тонна алабы? 10 тонна алат, э? Баасы бир аз кем болобу 12 000ден? Кем болот, э? Кем болот дейт. Сүйлөшөбүз, чалып көрөсүздөр. Кызыксаңыздар, ушул автоунаага байланышып көрүңүздөр. Жакшы сатып алың. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта ховалар да чыгыптыр. Шасман, хова. Гигант автоунаасы. Гигант издеп жаткандар, мына сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, ак түстө, сырткы абалы аябай жакшы гигант экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Ака, баасы канча деп атат? 10 000 кеми бар. 10 000 кем бар, а? Баасы 10 000 доллар кем бар экен. Мына ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Жылы канча, ака? 95. Жылы 95, а? Жылы 95. Мына. Биз спринтерлердин катарына келип калдык. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге сунуштай турган дагы бир автоунаа Mercedes грузопассажирный, жүккө дагы, адамга дагы ташый турган ыңгайлуу автоунаа. Дускат экен. Унаанын сырткы абалы жакшы. Караңыздар, кенен жүк алат. Автоунаанын сырткы абалы жакшы экен. Жылы 2004, объем 2.9, 10-11, экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасыны 650 000 сом деп айтты. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, спринтер издеп жатсаңыздар, чыгарылышты күзөтүп туруңуздар. Ээси ким экен? Ээси жокпу? Спринтер жүргүнчү ташуучу пассажирный спринтер автоунаасы. Мынакей. Односкатый. Жылы 2002, объем 2.2, меняю алмашуу жолу бар дейт. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Сырткы абалы жакшы. Сиздерге салонда көрсөтө кетейин. Мынакей, караңыздар. Салам алейкум. Жалпы канча орун бар, ака? 19. Жалпы 19 орундук, а? Мына караңыздар, потологун дагы жакшынакай кылып жасап коюптур. Жалпы 19 орундуу. Баасы канча, ака? 580 000. Баасы 580 000, а? Кем болобу? Кем болот. Алмашуу жолу бар, а? Бар. Мына алмашуу жолу бар дейт. Баасын уктуңуздар, 580 000 сом дейт. Спринтер автоунаасы. Ford автоунаасы, жүк ташуучу. Сырткы абалы жакшы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Ford Transit автоунаасы. Жылы 2002. Мынакей, бул жагына эки орун бар. Артына болсо жалаң жүк салганга ыңгайлуу. Жүк ташыганга унаа издеп жатсаңыздар, мынакей Ford автоунаасы. Жылы 2002, объем 2 дейт. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча? 280 000 кем бар. Баасы 280 000 кем бар, э? Уктуңуздар, баасы 280 000 сом кем бар экен. Ford издеп жаткандар. Дагы бир грузо пассажирный спринтер унаасы, ак түстөгү. Дускат экен. Караңыздар. Жүргүнчү жана жүк ташыганга ыңгайлуу автоунаа. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, ички абалы дагы, салону дагы жакшы. Бул жагында болсо кенен жүк салганга атайын. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, спринтер грузо пассажирный. Жылы 98, 2.9 TD мотор экен. Баасы 8500 доллар. Экрандагы телефонго байланышасыздар. Кем болобу? Кем болот, э? Кем болот? Жакшы эле түшүп берем дейт. Чалып байланышып көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Дельфин автоунаасы. Спринтер Дельфин грузовой. Односкатый экен. Мынакей. Дельфинге кызыккандар комментарийде сурап жатты эле. Сиздерге көрсөтө кетейин. Мынакей. Автоунаанын сырткы абалы өтө жакшы. Отличное состояние десе болот. Так. Жылы 2008, 3 куб окшойт, 2.2 объем дейт. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар: 552 23 23 23. Баасыны азыр сурап билебиз. Ассалому алейкум. Баасы канча, ака? 11 000. Баасы 11 000, кем болобу? 11 000 доллар кем бар дейт, мынакей. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мен КамАЗ, Спринтер, гиганттардын аралап бүтүп калдым. Кийинки чыгарылыштан сиздер менен көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.